Же алименттен же социалдык жөлөк пулдан жок. Махабат айым ар күнүн турмуштук кыйынчылыктар менен өткөрүп келет. Кичинекей кызы менен келечек конушунда ижарадагы үйдө турушат. Тигүү цехинде иштеп 15 000 айлык аларын айтат. Мунун теңи ижара акысына кетсе, калганына кызы экөөнүн күнүмдүк керектөөлөрүн камсыздайт. Ошентип тапканы айдан айга өп чап жетет. Мен өзүм биринчи жолдошум каза болгондуктан буга турмушка чыккам, ден соолукка байланыштуу врачтардын кеңеши менен. Ошон үчүн мен алимент албайм да андан. Менде 4 балам бар. Значит, Биринчи жолдошумун. бирөөсү экинчи. Биринчи брактан балдарыңыз канча жашта, анан кийин алар сизге жардам беришеби, катташып турасызбы же үзүлүп калдыбы? Жок, алар менен азырга чейин эле мен бул жерден башка жака деле көчүп кетким келет. Эми же айылга барайын десем, айылда да мектептин алыстыгы. Ал жакта дагы талааны басып барат, эрте калат, кеч калат, андан коркот. Бул жакта эми кызым дагы ушу шаардын эле башка жагына көчүп алайлы десек, мен бул жерде 4-класста бүткөнгө чейин Жалгызбой эне кызын эч нерседен кем кылбаш үчүн болгон аракетин жумшайт. Кызы азыр 3-класс. Сабактан кийин англис жана орус тилдеринен кошумча курстарга барып билимин тереңдетүүдө. Учурда үй бүлө балдарды коргоо борборунан жардам алууда. Кызынын мектептен жана кошумча курстардан кийин социалдык мекемеге барып, түшкү тамагын ичип, окуусун улантып жатканда кубанычта. Бул эне үчүн бир топ жеңилдик. кызымды мен жумушка кеткен моментте, эми сабактан чыгып калган моментте кайка барат. Ушул жерге келип, кичине кумар эжекелер, талай агайлар жардам берип сабагына. Андан калганынан кечке барып өзүм жардам берип, ошол себептен келип калгам да. Бул центрде каяктан билип калдыңыз? Мен бул центрди ошо сурап, мектепте чогуу окуган кыздар аркылуу эле, бир сосед менен чогуу жашап калып, ошонун кыздары аркылуу келип калганбыз да. Ошонун кыздары келип. Бирок айрым жарандар бул сыяктуу социалдык жардам алууга болоору тууралуу билишпейт. Кээ бирлер алимент ала албай убара болсо, дагы бири мамлекеттин колдоосуна кайрыла албай келет. Өзгөчө Ак Ордо 2, Ак Ордо 3, Соң Көл, Адилет, Теңдик жаңы конуштарынын жашоочуларында мындай көйгөйгө туш болгон учурлар көп. Ички миграцияга аябагандай күч алып турган учур. Анан ошол жөлөк пулдун үстүндө мыйзам башында бир группа, жанагындай айткандай эле ошол мыйзамды кабыл алууга чоң салымын кошту десек болот да. Жана азыр күндө жөлөк пулду каттоосу бар жериңден эмес, убактылуу жашаган жериңен да алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Ошол жөлөк пулдун үстүндө, тиги мыйзамдын үстүндө иштедик. Анан жанагы кепилденген эң төмөнкү киреше дегенди көбөйтүүнүн үстүндө иштей баштадык. Кийинчерээк дагы бир проблема эмне болду? Дагы бир проблема жанагы зордук зомбулук проблемасы. Иштик Балдарды коргоо борбору Дордой жана Ош базарларынын жанында жайгашкан. Алар 60 үй бүлөгө жана 100 жашы жете элек балдарга жардам берүүдө. Ошондой эле зордук зомбулукка кабылган балдар үчүн баш калкалоочу жай менен тыгыз кызматташат. Анын ичинде 21 бала медициналык, психологиялык жана социалдык жардам алат. Мектептер менен чогуу иштей баштады. Ушул балдардын ал-акыбалын, эмелерин түшүндүрүп, эми ушул балдарга өзүбүзчө кам көрүш керек. Бул балдар мектепте сөзсүз түрдө окуш керек деп. Бул бир жагы. Экинчи жагы жана ден соолугудагы балдарды ФАП деп атпайсызбы, тиги медициналык мекемелерде кабыл алчу эмес, силер бизге карабайсыңар деп. Ал медициналык мекемелер ошолордун кызматкерлери менен чогуу иштеп, алар үчүн атайын тиги жүрүштөрдү, сабактарды уюштуруп, ошол үй бүлөлөрдүн турмуштарын көрсөтүп, мына ушуларды медициналык кароодон өткөрүп бергиле. Буларга жардам бергиле бизде деп, алар менен чогуу биргелешип иштей баштадык. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин маалыматы боюнча 662 үй бүлө жана 3356 бала турмуштук оор кырдаалда турат. Булар каттоодо тургандар гана. Ал эми учурда мамлекет тарабынан 86218 үй бүлөгө социалдык жөлөк пул берилет. Төлөмдөрдүн орточо өлчөмү 1358 сом. Нурайым Бейшеналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.